Саламатсыздар, урматтуу Next TV арча медиа каналдарын көрүүчүлөрү. Биз бүгүн Кыргызстанда тарыхый окуялардын бири болгон Кемпир абад ишинин жүрүүсү жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бүгүн Бишкек шаарынын 1-май райондук соту Кемпир абад ишинин бардык катышуучуларын актаган чечим чыгарды. Ушул жөнүндө сүйлөш үчүн бизде конок коргоочу Азиза айым, айзайым, саламатсызбы? Алгач эле сурам сизге, Саламатсыздарбы. мындай да бул чечим канчалык күтүлгөн чечим болду? Бул чечим артында эмне турат деп ойлойсуз? Бүгүнкү күндө биз албетте баарын көрдүк. Кандай эмоциялар болуп атты, чечим чыкканга чейин, чечим чыккандан кийинки эмоцияларды көрүп аттык. Бул күтүлгөн чечим деп айтса болобу? Жана соттор мындай чечим кабыл алуусунун себеби эмнеде деп ойлойсуз? Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, угармандар. Негизинен эле баса белгилеп кетчү жагдай, Кемпир абад иши башталгандан баштап, ошо камоолор башталып, кылмыш иши козголгондон баштап өтө көптөгөн мыйзам бузуулар, укук бузуулар менен коштолгон. Ал укук бузууларды, ал мыйзам бузууларды сот тарабынан эмес, именно баягы тергөө тарабынан бузуулар болгон. Кармаган убакта, баш коргоо чарасын өзгөрткөн убакта, кабыл алган убакта, андан кийин тергөө учурунда өтө одоно мыйзам бузуулар болгон. Эң өтө акылга сыйбаган мыйзам бузуу катары, укук бузуу катары мен ушул ишке гриф секретности деп мамлекеттик сыр катары ошондой статус берилгенинен башталгандын. Эч кандай мамлекеттик сыр деген ал жерде камтылган эмес. Тергөөчүлөр бул кармалгандардын күнөөсүн далилдей алышпай, алардын күнөөсү бар экенине бир далилдерди келтире албай, аларды далилдеп айтып берчү күбөлөрдү таба албай, анан эптеп септеп эле 64 томдон турган баягы кылмыш иш материалдарын чогултуп туруп, анан ошону сотко өткөзүп берип коюшту. Сотко өткөзүп бергенде дагы өзүлөрүнүн баягы кылмыштуу тергөө иштерин жашырыш үчүн ага гриф секретности деген макам коюп коюшту. Ошондой макамды бизде Кыргызстандагы баягы прокуратура органдары, бир гана мамлекеттик айыптоочу болбостон, алар мыйзамдын сакталышын көзөмөл кылуучу орган болуш керек. Ошол тергөөнүн жүрүшүндө ондогон мыйзам бузуулар болгонуна карабастан, баягы гриф секретности бул мыйзамсыз кабыл алынган чечим экендигине карабастан, ошо прокуратура органдары дагы, кызматкерлери дагы ал ишке көздү жумуп, ушул гриф секретности деп туруп сотко өткөзүп берип коюшту. Бул жерде албетте бул мен башынан айткам, кандай судья караса дагы бул өтө оор, өтө жоопкерчиликтүү, ары мындай ошо судьяга чечим кабыл алуу үчүн кыйынчылык жарата турган иш. Себеби тергөө өтө начар жүргүзүлгөн, далилдери жок эле жоопкерчиликтин баардыгын сотко жүктөп койгон. Бул өтө жоопкерчиликсиз мамиле болгондо. Анан эми соттун жүрүшүндө албетте судья баягы гриф секретности деп жашыруун сыр болгон материалды алып келгенден кийин аны андан мурунку чечимдер кабыл алынып, прокуратура органдары аны кабыл алып койгондон кийин судья ал ишти жабык караганга мажбур болду. Иштин жабык каралышы эл соттолуучулардын, айыпталуучулардын өтө чоң нааразычылыктарын жаратты, коомчулуктун нааразычылыктарын жаратты, тууган уруктардын нааразычылыктарын жаратты. Журналисттер ал сотторго катыша алышкан жок, чагылдыра алышкан жок. Биз анча мынча эле баягы үзүл кесил болгон видео тасмалар, баягы нааразычылык болгон, сот залынан кууп чыгып аткан, адвокаттарга басым болуп аткандарын биз көрүп эле ошондон гана мындай бир жыйынтык чыгарбасак, толук кандуу байкоо жүргүзгөнгө акыйкатчынын институтунан эч ким киргизилген жок, журналисттер киргизилген жок, укук коргоочулар, эл аралык деңгээлде байкоочулар эч ким киргизилбей эле ошо сот залында болуп атышты. Ошол эле кезде сотко катышкандар
тарабынан мындай чырылдап айтылган акыркы апталардагы мыйзам бузуу катары биз кабыл алган, мисалы үчүн күбөлөрдү чакырылган жок, эксперттерди күбө катары сурак кылууга чакырылган жок сотко. Ошол эле убакта баягы жарыш сөз деп коюп, жарыш сөз берилбей эле баардыгына акыркы сөз берилип эле жыйынтыкталып калды. Ошондой өтө оодоно мыйзам бузууларды көргөнүбүздө албетте биз бүгүнкүдөй актоо чечими чыгаарына биз ишене алган жокпуз, күмөн болдук. Биз эптеп актоо чечими болбосо дагы баягы эркиндигинен ажыратылбаган, камакка барбай турган чечим чыкса экен деген мен өзүм ошону тилеп аттым да, ошондой болсо, жок деген ошондой болсо деп. Бирок судья дагы мындай өзүнүн кечикпөө экендигин көрсөттү. Судья эки оттун ортосунда калган абалын биз көрдүк. Биринчиден 2023 жылы 14 июнда иш сотко келген. 14 июнда бир жыл болгондон кийин соттун чечими чыгыш керек, чыкпаса баардыгы камактагылар эркинликке чыгыш керек деген бул кылмыш жаза кодексинин нормасы. Бир жагынан ошону кармаш керек болду судьяга, экинчи жагынан мындай адилеттүү карап, адилеттүү чечим чыгарганга аракет кылды. Мен азыр ойлоп атам, бүгүнкү чечимден кийин албетте судья иштин материалдары менен таанышкан болуш керек. Иштин материалдары канчалык чийки тергелип, чийки алып келингенин, баардыгы жасалма экенин, баягы далилдер, дооматтар бүт баары жасалма, эксперттердин жыйынтыктары жасалма экенин судья көрүп ошого түшүнгөн болсо керек деп ойлойм. Анан дагы мен бүгүнкү ушу Кемпирабад боюнча чыккан чечимди сот системасындагы, сот реформасындагы бир бурулуш катары кабыл алып атам да. Биз мына канча ондогон жылдар бою биздин Кыргызстандагы соттор көз каранды, өзлөрүнчө адилеттүү чечим чыгара албайт, дайым жогору жакты карап, жогору жактын буйругун аткарат дегендей, ошондой бир ишенбеген сотторго, соттор мындай бир ишенден чыккан катары карачу элек. Мен бүгүн аябай укук коргоочу катары ондогон жылдар биздин мээнетибиздин үзүрүн көргөндөй болуп атам да. Сот, биринчиден соттордун көз карандысыз өз алдынча чечим чыгара ала турганына көзүм жетти. Экинчиден эч убакта тиги жогору жак, тиги ак үй дейбизби, же болбосо мамлекеттик деңгээлдеги жогорку жетекчилер дейбизби, алардан мындай басым болбой эле судья өз алдынча чечим кабыл аларына, алса болоруна көзүм жетти. Ошондой бир бүгүнкү Кемпирабад иши боюнча чыккан чечим бул деген бир эле Кемпирабад боюнча сот жообуна тартылгандар эмес, дээрлик Кыргызстандын жарандарынын тагдырын мындай тарыхты өзгөрткөн бир бурулуш чечими болду. Бурулуш чечим катары мен кабыл алдым. Анан албетте биз билебиз, бул Кемпирабад башынан баштап эле бул саясат жөнүндөгү иш болчу да, баары саясатка байланышкан, ошол эле саясаттагы кишилерге, бийликтеги кишилерге байланышкан. Демек азыркы күндөгү чечим менен, демек азыркы бийлик репрессиялык саясаттан кичине болсо дагы баш тартууда деп айтсак болобу? Бүгүнкү чечимден кичине болсо дагы ушундай жыйынтык чыгарса болобу? Себеби дегенде биз билебиз да, себеби соттору канчалык эркин бололу деген күндө дагы биз билебиз, буга чейинки соттук иштерде деле башка бийлик бутактарын басым алдында кандай чечим кабыл алынып келген. Албетте мен Кемпирабад ишин мен биринчи күндөн баштап бул саясий иш катары баалап келгем. Ошол эле ойман кайткан жокмун, себеби бул эки өлкөнүн ортосундагы чек ара мамилеси, эки өлкөнүн ортосундагы мындай чечимдерди, келишимдерди кабыл алуу бул саясат, саясий чечим. Ал эми Кемпирабад ишинде козголгон кылмыш иш саясий иштин негизинде ачылган. Ошондуктан ошол эле оюмда бул саясий иш деп азыр деле айтам. Бирок бүгүнкү кабыл алынган чечимге мен өзүмүн атыман социалдык тармактарга билдирүү жаздым. Албетте мен азыр ушу түз эфирде дагы ошол эле билдирүүмө кайталап койгум келет. Эң биринчи
Кыргызстанда адилеттүү сот чечимдери болот деген ишеним жаратып атат бизге. Кыргызстандагы соттор ушундай реформа барган экен деген бир бурулушту жаратып атат, үмүттү жаратып атат. Экинчиден, ошол эле убакта ушундай чечим кабыл алганына мүмкүнчүлүк түзүп киришпеген сотту өзүнчө сен өзүңүн жүрөк туюмуң менен, ички туюмуң менен, ишениминг менен чечим кабыл ала бер деп ошого көрсөтмө бербей эле мындай сот өзүнүн эрки менен, өзүнүн ишеними менен адилеттүү чечим кабыл алганга шарт түзгөн мамлекет башчыбыз Садыр Нуркожоевичке, ошол эле Замирбек Курамаевичке, Жогорку соттун төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке, жана башка мамлекеттик деңгээлдеги жогорку жетекчилерге мен ыраазычылык билдиремин. Бизде укук коргоочуларда абдан жакшы мындай үмүт пайда болду. Назыр 11 журналисттин бүгүн соту башталды Жээрин райондук сотто. Андан башка мындай саясий өңүттөгү мынау Аскат Жетиген деген жигит, эми албетте ал эмоция калтырган жерлери бар, бирок же баягы туу боюнча Автандил Жоробековдун, Өндүрүштүктөн Насыровдун, биздин таанымал журналист, публицист Олжобай Шакир, ушулардын жана башкалардын дагы бир топ алиги журналисттер, эркин көз караштагы эркин активисттер, ушуларга карата дагы мындай адилеттүү чечим чыкса бизде албетте бийликке ишенимибиз артат, албетте бизде сот системасына ишенимибиз артат. Бүгүнкү Кемпирабат боюнча чыккан соттук чечим бул деген чоң ишенимдин өбөлгөсү, чоң ишенимди жараткан ушундай бир жакшы чечим деп айткым келет. Дагы бир эң акыркы суроо, бул сиз айтып кеткендей эле бул Кыргызстанда кабыл алынып аткан чечимдер албетте эл аралык коомчулуктун дагы көз жазымында калбай келет. Бул баардык чечимдер ошол эле Кыргызстандын эркиндик индекси, демократия, сөз эркиндиги боюнча индекстеринде аябай катуу көрсөтүлүп келет да. Демек, биз бүгүн ушундай чечимдер кабыл алуу менен Кыргызстан мамлекет катары, кыргыз бийлиги өзү мындай бир мурдагы кайсы бир убактарда демократиянын аралчасы деген өлкөнүн лидерлери катары эмнени көрсөтө алса болот? Бул дүйнөлүк коомчулукка кандай месседж берди десек болот? Балким баары эле кыргыз коомчулугу, журналисттер байкап келген болсоңор керек, мына али суд прокурор тарабынан 20 жыл сураганы баардыгына деп, 20 жыл али конфискация имущества деп ошону сурагандан кийин дүйнөлүк коомчулук бир силкинип алды Кыргызстанга каратачы. Бир ушундай өтө таң калыштуу, күтүлбөгөн ошондой сурагандан кийин 20 жыл деп, мына өтө эл аралык деңгээлде авторитеттүү белгилүү адам укуктарын коргогон эл аралык уюмдар Amnesty International, Frontline, FIDAJ, Хельсинкиский фонд, Норвегский Хельсинкиский комитет сыяктанган дагы башка өтө көптөгөн Human Rights Watch уюмдары Кыргызстандын жетекчиликтерине карата, кыргыз коомчулугуна карата жана дүйнөлүк эл аралык уюмдарына карата өтө чоң пресс релиз кайрылуу менен чыкты. Бул кайрылууга кеминде дүйнө жүзүндө 130 ашык өлкөдөгү мындай демократиялык өнүгүүгө бараткан, адам укуктарын сыйлаган жана сот эркиндигин, сол көз карандысыз сот системасын сыйлаган өлкөлөр көз албай карап турушту. Фронтлайн уюму сот жообуна тартылып аткан аялдар боюнча өзүнчө билдирүү таратты. Ошол эле убакта Норвегия Хельсинкиский комитет, Human Rights Watch сыяктанган белгилүү эл аралык уюмдар Нурлан Асанбековдун баягы өзүн өзүн өрттөйм дегени боюнча өзүнчө мындай билдирүү таратты да дүйнө коомчулугу бүгүн ошол сот башталгандан баштап соттун чечими чыкканга чейин тынымсыз байланышта болуп турду. Азыр ушул чечимден кийин дүйнө кайра дагы мындай жакшы жагына, кубанычтуу жагына дагы бир мындай силкинип алды деп ойлойм. Бул деген Кыргызстанды эл аралык деңгээлде, эл аралык аренада дагы бир авторитетин бир
кадамга бийиктетти деп ойлойм. Ошол убакта биз баягы ичинде бардыгын актады, бардыгын сот залынан бошотту деп адвокаттар бизге маалымат бергенде сыртта турган операторлор, журналисттер, туугандары баары көз жашын тыя алышкан жок. Бул кубанычтын деген ушундай бир мамлекет менен элдин ортосунда ушундай бир жылуулук сезимди жараткан абдан бир жакшы сезим болду деп ойлойм. Соттолуучулар сот залынан чыкканда ушунчалык чейин кубанычтан мен карадым, өзүм да ыйлап жүрдүм. Ыйлабаган киши калган жок ал жердечи. Ал мен деген жигиттер операторлор ушу тартып жүрүп көзүн жашын төгүп жүрүштү. Бул деген кубанычтын көз жашы. Мындай баягы кайгыдан элим ыйлабасын, эми кубанычтан ыйлай берейлик. Бийлик менен элдин ортосундагы мындай бир ажырым ушу менен ушундай окуяларда ушундай жакшы чечимдер менен жакындасын. Эл бийликке ишенимин көбүрөөк билдиребиз Кудай буюрса. Албетте мындай туура адилеттүү чечимдер биз көз жашыбыздан калтырбайбыз, аны баалайбыз. Дайым мындай убакта биз жетекчиликтерден, бийлик башындагы мамлекет башчылардан ошол эле сотторго ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн Бишкек шаарынын 1-май райондук соту Кемпир абад иши боюнча соттолгон 27 кишини толугу менен актап, алардын мамлекетке компенсациялоого чечим чыгарды. Алардын буга чейинки көргөн ар кандай ушул жаткандарын деле убактылуу кармоочу жайда жаткандарын мамлекет тарабынан компенсацияланып берилиш керек деген чечим чыгарды. Бул албетте Кыргызстандын ичиндеги жана тышы сырткары турган көзөмөлдөөчүлөрдүн, журналисттердин, адам укугун коргоочулардын баардыгынын көз жазымында калбай, бул жаңылык жалпы дүйнөгө Кыргызстан дагы деле болсо эркиндикти колдогонго аракет кылган өлкөлөрдүн катарында экенин көрсөттү деп ойлойбуз. Биз бул үчүн конокто бизде Азиз айым болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Буюрса, бул ушундай жаңылыктар журналисттердин ишинде да болот деген үмүтөбүз, жарандык активисттердин ишинде да болот деген үмүтөбүз. Алып барган мен Перизат Сайтурган, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.